Бул менин мектебим, менин классым. Мен төртүнчү А классында окуйм. Атым Аруке, 10 жаштамын. Мен сүйлөй албайм, бирок түшүнөм. Мен мүмкүнчүлүгү чектелген өзгөчө кызмын. Ошондой болсо да, менин досторум көп, классташтарым да мени жакшы көрүшөт. Мен күн сайын мектепке келип окуганды жакшы көрөм, себеби классташтарым менен бирге сүрөт тартканды, ойногонду, тамак ичкенди жакшы көрөм. Мектепте жүргөндө апамды сагынып кетем. Апам да мени баргыча чыдамсыздык менен күтөт. Апамды кучактап өпкөндү жакшы көрөм. Мурда мүмкүнчүлүгү чектелген мектепте окуганда мен балдарга кошула албай бөлүнүп калчумун. Азыркы кезде мен өз алдынча сүрөт тартканды, досторума кошулуп ойногонду үйрөндүм. Менин классташтарым, досторум, сүйүктүү мугалимим Айымкүл эжем, эң негизгиси апам жанымда. Мен кандай бактылуу кызмын!